Ассаламу алейкум, туугандар, ассаламу алейкум дагы бир жолу. Мына, туугандар, биз азыркы учурда көрүп атасыздар, страховая компания Аю Гарант мына официальный машинасы менен бизге атайын Баткенге бизге келип отурат. Келип отурган себебин айтып берели, туугандар. Мына, страховка жаздыргандар көпчүлүк айтып атат, төлөп бербейт, анан мынандай болду деген сөздөр көп болгондуктан, туугандар, мына сиздерге факт нерсени көрсөтүп берели. Ушул жерде эле, Баткенде, мына жакын арада эле Баткен шаары жазуунун алдында эле бир Камри менен Матиз эме кырсыкташып кеткен. Ошол жакта, мына бул жакта Аю Гаранттан жаздырганса, Аю Гаранттан жаздырган, бул жактын Матизини эме кырсыктатып алган. Ошондуктан азыр мына Аю Гарант полностью кетирген суммасын төлөп берди. Машина чыктыбы, жасалып чыкты, а төлөп бердиби, төлөп бериндиби экен? Полный компания төлөп бердиби? Ой, эми ушуну факты мына өзүбүздүн Баткен элинде ушуну айтып бериң. Эми жакыныраак келиңиз. Ассалому алейкум. Биз эле Аю Гранттан страховка жасатканбыз. Ушинтип баланын машинасын уруп алгам. 63 000 болду беле. Ошону эсептеп, полный бир айга жеткирбей төлөп бердилер жасатып. Азыр машина чыккан, а полный жасалып чыкты, а? Мынакей, туугандар, көрдүңүздөр, Аю Гарант толугу менен кетирген эмени полностью төлөп берген. Андыктан ар кандай ойлор болбосун. Мына таанысаңыздар керек, бул жактардагы эми тааныштары бар да, эми сураштырасыздар, кааласаңыздар, көп эле көрсө керек. Ошондуктан мына толугу менен төлөп беринди. ОСАГО жаздырам дей турган болсоңуздар, коркпой эле мына ушу автонөөлүшкө келесиздер же болбосо биздин дагы филиалдар бар. Кайсыл жерден жаздырбаңыздар, Аю Гарант мына толугу менен төлөп берди, достор.